Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигине караштуу милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун Баткен аймактык башкармалыгынын Кыргыз-Тажик чек ара окуясынан улам кандай иш-аракеттерди жүргүзүп жаткандыгы туурасында сөз кылмакчыбыз. Ал үчүн бизде конокто милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун экономикалык талдоо жана отчётулук бөлүмүнүн башчысы Сапарбаев Кубатбек Төрөбаевич, сапат жана экспертиза бөлүмүнүн баш кадиси Абдисаматов Жолдошбай Өлмасович, маалыматтык камсыздоо секторунун башчысы Таипов Айбек Полотович конокто. Саламатсыздарбы, студиябызга кош келипсиздер. Анда өзүңүздөргө белгилүү 14-17 сентябрда Кыргыз-Тажик чек ара окуясынан улам чек ара аймактарында бир топ үйлөр өрттөлүп, анын ичинде социалдык объектилер өрттөлүп, жабыр тарткандар көп болду э. Ушундан улам ошого карабастан бүгүнкү күндө кайрадан оңдоп түзөө иштери жүрүп жаткан учуру, мында материалдык жана моралдык жактан ошондой эле ден соолугуна зыянын тийгизген таасирлер көп болду десек болот. Мындан улам сиздердин ушул милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду элдерди тейлөөдө кандай иштерди алып барды, ушул тууралуу айтып берсеңиздер. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз өзүңүздөр билесиздер, мына 14-17 сентябрь күндөрү бул өтө кайгылуу, бир топ жоготуулар менен коштолгон оор окуя болду. Тажик Республикасынын куралдуу күчтөрүнөн биздин бир топ элдер эвакуацияланганга мажбур болду. Биздин өзүбүздүн тармак боюнча медициналык мекемелерибиз, ФАПтар, үй бүлөлүк дарыгерлер топтору күйүп өрттөнүп, дарыгерлерибиз ошол эвакуацияланган элдерге убагында ошол жардам берип өздөрүнүн милдеттерин аткарышты. Биз ошол мезгилде 16 сентябрь күнү элдер эвакуацияланганда 17 сентябрь күнү ошол саламаттык сактоо мекемелери Кулунда, Лейлек, Самаркандек жалпы дарыгерлик практика борборлору, Баткен областтык ооруканасы ушулардын жаткырылган оорулуулар, эвакуацияланган жарандарга убагында сапаттуу медициналык жардам көрсөтүү максатында каржы жагын ыкчам 17 сентябрь күнү 10 миллиондон ашык каражат, 10 300 000 так деп айтканда ушунча каражатты биз которуп эсептерине которуп бердик. Андан сырткары ошол мезгилде биздин саламаттык сактоо мекемелеринде 50 000 000 сомдун тегерегинде дары дармектерин кампаларда запастары бар болчу. Андан сырткары бардык башка областтардан милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун жер жерлердеги бөлүмдөрү, башкамалыктары уюштуруп 10 000 000 сомдун тегерегинде гуманитардык жардамга дары дармектер келе баштады. Бизде бүгүнкү күндө дары дармектер жетиштүү. Азыркы мезгилде ошол өрттөлгөн ФАП, КСФ-лардагы бизде Ак Сай өкмөтүнүн Ак Сай айылына караштуу Капчыгай айылындагы ФАП толугу менен өрттөндү. Кулунда жалпы дарыгерлик практика борборуна караштуу номер 20 үй бүлөлүк дарыгерлер тобу бул Арка 1 айылында, андан сырткары номер 22 үй бүлөлүк дарыгерлер тобу бул Арка 2 айылында. Булар тонолуп, талкаланып, бир топ медициналык жабдуулар уурдалган. Бүгүнкү күнү биз ошол уурдалган Кулунда боюнча Максат айылындагы ФАП талкаланган, стоматологический боор машине деп коебуз, аны талкалашкан, Арка 2де болсо ошол кымбат баалуу медициналык жабдуулар уурдалган. Бүгүнкү күндө 2 300 000 сомдук медициналык жабдуулар, андан сырткары катуу жумшак инвентарлар бизде ошол уурдалгандар такталып, ошолорду кайра ордуна калыбына келтирүү толуктоо боюнча иш чаралар, жумуштар жүрүп атат. Ошо фаптар өрттөлүп, ичиндеги жабдыктар жабыр тапты деп атасы, ошо жаңыдан кайрадан ошонун толуктоолору болобу? Толуктоолор боюнча биз азыр ошолорду баарын инвентаризация, то есть эме кылып атабыз, тактап уже саламаттык сактоо министринин
Buyruğu menen oşo Millet Medisiналык Камсыздандыруу Фондунун жетекчилиги бул боюнча бизге тапшырмаларды берди. Биз азыр тактап ошолорго ордуна жаңы жабдууларды сатып алып берүү боюнча жумуштар жүрүп атат. Өзүңүздөргө маалым, быйылкы жылы ушул Баткен облусуна өзгөчө макам берилди. Мындан улам медициналык камсыздандыруу боюнча кимдерге кандай кызматтар көрсөтүлүп жатат? Бизде былтыркы жылы 2021 жылы 29 апрелде болгон ушундай тажик-кыргыз кагылышуусунда Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин 86 токтому чыккан. Ошол токтомду аткаруу боюнча Салмак Сактоо министринин 286 жана 295 сандуу буйруктары бар. Ошол буйруктарга негиз бизде Баткен облусунун баардык салмак сактоо мекемелеринде ооруканага жаткыруу 50% жеңилдетилген. Ал эми кечээки окуядан кийин Баткен, Лейлек районунун жарандары жана Ош облусуна караштуу Чоңолай районунун Карамык айылындагы жашоочулар бардыгы камсыздандырылган жаран катары Милдеттүү медициналык камсыздандыруунун кошумча программасы боюнча камсыздандырылган жаран катары 50% жеңилдетилген шартта амбулаториялык жардамдарды ала алышат. Ал эми стационардык деңгээлде Кыргызстандын бардык ооруканаларында 2 жолу стационардык дарыланууга укуктары бар бекер. Ал эми мына чек ара окуясынан улам аймактык ооруканаларга силердин фонд тарабынан кандай көмөк көрсөтүлдү, ушул туура айтсаңыздар. Ооруканаларга биз тараптан каржылоо Кыргыз Республикасынын президентибиз Жапаров Садыр Нургожоевичтин жарлыгынын негизинде ошол бардык салмак сактоо мекемелерине каржылоо жагы дары дармектердин запастарын эң негизги максаттоошолордун баардыгын толуктоо жеткиликтүү деңгээлде камсыз кылуу боюнча талаптар коюлган. Ошолор боюнча бизде азыр салмак сактоо мекемелерине каржылоо багында жүргүзүлдү. Атап айтсам, бизде облус боюнча 1,5 миллиард сомдун тегереги план каралган болсо, 1,181 миллион бүгүн каржыланып берилди. Бул деген сөз 82% биз каржыладык. Салмак сактоо мекемелеринде ошол күйүүчү май, дары дармек, тамак аш ошолор жетиштүү деңгээлде болуш үчүн бизде бүгүнкү күнү 50 миллион сомдун тегерегинде каражат ар бир салмак сактоо мекеменин эсеп счетунда турат. Жана эле фабтар өрттөлгөндүгү тууралуу айтып өттүңүз э, ушуну жалпы канча ушул медициналык мекемелерден ушул жабдыктардан чыгым тартты, ошолорду кошумчалай кетсеңиз. Жалпысынан бизде Баткен областтык үй бүлөлүк дарыгерлер борборуна караштуу Достук айылындагы фаб толугу менен өрттөлдү. Ичиндеги жабдуулар күйүп, бул 2012 жылы Арыс тарабынан курулган 5 миллион сомго курулган жаңы фаб болчу. Ошол фаб өрттөндү. Анын ичинде 200 миң сомдун тегерегинде дары дармектер жана медициналык жабдуулар өрттөлдү. Ал эми Самаркандек жалпы дарыгерлер борборуна караштуу Капчыгай айылындагы фаб толугу менен өрттөндү. Андагы ичинде жабдуулар жок болду. Алда 200 миң сом тегереги. Ошондой эле Бакай айылында Аксай айыл өкмөтүнө караштуу снаряд түшкөн фабка. Ичинде жабдуулар бар, бирок капиталдык ремонтко муктаж фаб. Андан сырткары кулунда боюнча ошо Арка 1, Арка 2 айылындагы ГИСУлар, Максат айылындагы фаб талкаланган. Жалпысынан 3,5 миллион сомдун тегереги биздин ошо жабдуулар, медициналык ошондой эле катуу жумшак эмеректер, дары дармектер биз чыгымга учурадык. Андан сырткары Чаткал Баткен областтык үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда Чаткал элинен келген шашылыш медициналык жардам автоунаасы бар болчу. Ага дагы 5 жерин ок тийген. Азыр мезгилде ичиндеги жабдуулар тонолгон. Алдагы капиталдык оңдоп түзөөгө азыр муктаж болуп турат. Анын ичинде жабыркаган жарандарды алып кетип аткан учурда кандай учурда болду? Жабыркаган жарандарды алып кеткен ошол
баяндай кагылышы учурунда ошол жабыркаган жарандарга жардам берүү аткан учурларда октор атылып ошондой октор тийген. Ушул чегара окуясынан жабыр тарткан жарандар азыр учурда деле дарыланып жаткан болуш керек. Ушул жабыр тарткан, жаракат алган жарандарыбызга мамлекеттик медициналык мекемеден кандай жардамдар көрсөтүлөт? Көрсөтүлүп жатат, алдыда кандай жардамдар көрсөтүлөт? Саламатсыздарбы? Бул боюнча ошол күндөгү кырдаалга байланыштуу Кыргызстан Республикасы Саламаттык сактоо министрлигинин 1156 буйругунун негизинде ошол күндөрү эвакуация болгон элдерге, ооруканага түшкөн элдерге буйрук чыккан, акысыз дарылансын деп. Мындан тышкары амбулаторлук деңгээлде 50%га чейин арзандатылган түрдө жеңилдиктер болуп атат. Ошол бүгүнкү күндө дагы дарыланып келген элдерге ошол күндө көбүнчө кан басымдары көтөрүлүп, сахарлары көтөрүлүп кеткен бейтаптар болгон, ошолорду биздин врачтар, андан тышкары кошумча Ош жалалабаддан келип врачтар ошол күндөрү көзөмөлгө толук алып тургандыр. Андан тышкары биз менен келишимде иштеген дарыканалар өздөрүнүн эсебинен 300 000 жакын дары дармектерди ошол күндөрү элдерге бекер берип аттылар. Рахмат. Анда кийинки суроо сиздердин мекемеге ушул мамлекеттик бюджеттен кандай колдоолор болот? Биз өзүбүз биздин 11 саламат сактоо мекеми менен келишим менен иш алып барабыз. Андан сырткары кошумча программа боюнча 18 дарыкана, кепилдик программасы боюнча 5 дарыкана менен келишимдин негизинде иш алып барабыз. Биз азыркы учурда ушул бекер дарыланып аткан, биздин ооруканаларда бекер дарыланып аткан биздин ошо жабыркаган жарандарды мамлекет ошол бекер дарылоонун ордун толуктап бизге толук каржылап берет. Андан сырткары жогоруда айтып өттүм, Баткен Лейлик районунда жашаган калктын баардыгы камсыздандырылган жаран катары ошол 1156 буйрук боюнча камсыздандырылган жаран катары амбулатордук деңгээлде жеңилдетилген шартта дары дармектерди ала алышат. Ал дагы мамлекет тарабынан толук каржыланып берилип атат. Мындай жагдайлар болуп калат го, ушул ооруканаларда баягындай кызмат көрсөтүлгөн кызмат үчүн акы сурап, же болбосо дары дармектердин жетишсиздиги болуп калса, ушундай учурда кимге кайрылса болот? Мындай элдерден келген медициналык кызматкерлерге кызматкерлер менен келишпестик болуп, медициналык кызматкерлерден дарылар үчүн кызмат акы сурап атат деген, дары кандай дарылар жетпей аткандыгы жөнүндө 113 ишенүү телефону бар. 113 ишенүү телефонуна звонок кылса, бул түрүндө медициналык камсыздандыруу фондунун центральный аппаратына түшөт. Ошол жерден бизге текшерүү немелер келип, ошонун негизинде биз кат түрүндө кайрылса, ар бир мекемеге барып, ошол мекемедеги келишмектерүндө текшерип, ошонун негизинде жыйынтык чыгарабыз. Ат жөнөкөй эле ооз эки болгондордуго ооз эки эле айтылып барса, эч ким фамилиясы аты жазылбайт. Ал жөнүндө биз медициналык мекемелерге барып, ал же мекеменин жетекчиси менен бирге ошолорду оңдоо үчүн сүйлөшөбүз да. Ал эми сиздердин ишмердүүлүгүңүздөрдө ушул келечек пландарда эмне аракеттер бар, ушулар тууралуу айтып берсеңиздер. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду ушул бөлүнгөн каражаттар, ар бир биз менен түзүлгөн келишим менен иштеген саламат сактоо мекемелерине каржылоонун ошол ар бир оорулууга пациентке чейин жетишин жана бекер сапаттуу жетишин камсыз кылуу боюнча азыр көп жумуштар аткарылып атат. Ошондой эле жеңилдетилген шартта камсыздандырылган жарандарга жеңилдетилген шартта жана кепилдик программасы боюнча бизде каттоодо турган оорулууларга 5 нозология боюнча биз ооруларды бекер мамлекеттик кепилдик программасы боюнча дары дармек менен
қамыс қылабыз. Ошол дарыканаларды убагында каржылоо, ошолордун сапаттуу дарыланышы боюнча жумуштар алдыга койгонбуз. Ушул жумуштар жасалып атат. Мындан тышкары бизде бүгүнкү күндө Республика Министрлер Кабинетинин 86 буйругу токтому бар. Ошол токтомдун негизинде Баткен областынын калкына баардык ооруканаларда жаткан жарандарга 50% жеңилдетилген түрдө ошондой жеңилдетилдиктер бар бүгүнкү күндө. Андан тышкары мамлекеттик кепилдик программасы кошумча МНК фондунун кошумча программасы бар. Өкөмүнүн амбулаторлук деңгээлде 50% жеңилдетилген түрдө дары дармектер берилип атат. Андан тышкары кош бойлуу аялдарга милдет медициналык фондунун бекер берилүүчү полисибиз бар. Андан тышкары платный полис деп коебуз. Кыргызстандан жараны үчүн бир жылына 1500-4 сом, чет өлкөлүк жарандарга 9052 сом бүгүнкү күндө. Ушул полистерди берип атабыз. Андан тышкары бардык жогоруда өзүңүздөр айтып кеттиңиздер, ооруканага түшкөн ушундай биздин ишеним телефон аркылуу келген суроолор, жоопторго берип бүгүнкү күндө иш алып жатабыз. Жана айтып өткөн полис тууралуу сурасам, ошо жалпы Кыргызстан ичинде иштей берет э? Же бир гана Баткен аймагындабы? Жок, Кыргызстандын бардык ооруканаларында, андан тышкары үй бүлөлүк дарыгерлер тобу борборунда иштейт. Мүмкүн да тобу иштейт. Бул бир гана ошол мамлекеттик аптекалардан бекер алса деген ушундай сыяктуубу? Мамлекеттик эмес, милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду менен келишимдин негизинде иштеген дарыканалар бар. Бүгүнкү күндө биздин Баткен областы боюнча 18 дарыкана ар бир райондордо бар, айылдарда бар, кээ бирки жок жерлерге ошол биздин дарыканалар биз менен келишим түзгөндөр. Ошолор жеткизип берип, элдерди толук камсыз кылып атабыз. Ал эми ушул чек ара окуясынан улам эвакуацияда азыркы учурда дагы деле аймактарга бара элек элдер. Ушул элдерден, ушул жеринен барып иш аракеттер жүргүзгөн учурлар болдубу силерде? Президентибиздин, Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы кармактуу өкүлү Абдыкарим Карыбековичтин тапшырмасы боюнча биздин областтык милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондуна Аксай айылына караштуу Миң Булак айылы бекитилип берилген. Ошол жерде биз 20 сентябрь күнү биз ошол буйрук чыккан күндөн баштап эле барып туруп элдер менен элдер чындыгында 50-60 эркек бар экен ошол мезгилде. Калган эвакуацияланган 618 жаран, анын ичинен 500'ден ашуун ошол чоңдор, жаш балдар, ошолордун баардыгын кайсыл жерлерге эвакуацияланган, кандай шарттарда жашап атышат, дары дармек, тамак аш, ошол гуманитардык жардамдар боюнча камсыз болуп атабы деген маселелер боюнча биз бир топ жумуштарды жасадык. Ошол келген өзгөчө кырдаалдар министрлиги аркылуу таркатылып жаткан ошол гуманитардык жардамдардын дагы тамак аш, кийим кечек, дары дармектерди ошол камсыз болушу боюнча биз кураторство, шефство алып туруп ошол жерде жумуштарды жасадык. Андан сырткары мына Баткен районунун Боз Адыр, Кара Токой, Кара Булак айылдарына эвакуацияланган жарандарга биздин дарыгерлер барып ордунда ошол ар бир мектептерде элдер жайланышкан жерлерге барып ошол жердеги иштеген медициналык кызматкерлерге көмөктөшүп биргеликте элдерге медициналык жардамдарды көрсөтүп турушту. Кошумчалай кетесиздерби? Ошол жерде медициналык мекеменин кызматкерлеринин берген жардамдарын алып барган дарылардын үстүнөн так кичине контроль карап туруп, алар баардык убагында керектүү дарыларды берип, эртең менен бир маал барып кабар алып турушту. Аларга биздин жардам кылып, ошолордун адамдардын ден соолугуна кабар алууна жардам карап турдук да. Жакшы. Ошондой эле ушул күндөрдө жабыркагандар азыркы күнгө чейин ооруканаларга келип кайрылып атат. Бүгүнкү күндө дагы ушундай болду эле деп келип кабар кайрылганда биздин
жана жогоруда айтылган 1156 буйруктун негизинде баардык ооруканаларда кабыл алып бүгүнкү күндө элдерди кабыл алып атат. Толук камсыздалып бекер дарыланып жатат бүгүнкү күндө. Чоң рахмат анда бизге берилген убакытта сууну ачып баратат. Анда силерге эркин микрофон берели. Теле көрүүчүлөргө убакыттан пайдаланып кайрылуу жазсаңыздар болот. Теле көрүүчүлөр баткен деги эле ушул акыркы мезгилдеги болгон окуя, бул өтө кайгылуу окуя. Мындай окуя экинчи болбосун. Элибизде тынчылык, аманчылык болсун. Мамлекетибиз өнүгүп өссүн. Келечекте биздин жаш муундар гүлдөгөн бир экономикасы бийик мамлекетте жашасын. Баардыгыңыздарга ден соолук, ишиңиздерге ийгилик каалайм. Мен дагы ушул Кыргыз Республикасында жашаган баардык адамдарга жана Баткен областынын жарандарына дайым ушул ден соолугуңарда жакшы болсун, заман тынч болсун, күнү түнү эч бир түнү түнү жакшынакай көрүп, жакшынакай ден соолукта жашашыңдарды каалайм. Жогоруда жакшы сөздөр болду. Силерге рахмат. Ушул биздин кылган иштерибизди, алдыга койгон пландарды ушундай элге чагылдырып, түз эфир аркылуу берип атасыздар. Элибизде, жерибизде дайыма тынчылык болсун, токчулук болсун. Ушул Баткен областыбыз өсө берсин. Силерге рахмат. Силерге дагы бир жолу терең ыраазычылык билдиребиз. Атайын убактыңыздарды бөлүп, бизге келип бергениңиздер үчүн. Ишиңиздерге ийгиликтер болсун. Урматтуу теле көрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү берүүнү жыйынтыктайбыз. Бүгүнкү берүүнүн жүрүшүндө мамлекеттик милдеттүү камсыздандыруу фондунун Баткен аймактык башкармалыгынын ишмердүүлүгү туурасында сөз кылдык. Силер менен кийинки берүүдөн көрүшкөнчө аман туруңуздар.